Assalamu alaikum Kırgız elim. Amansızdarбы? Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü bizdin berүүбүз maksatı Kuday Taalamdын бар экенине ишендирүү жана бүгүнкү күндө şu ооруп кыйналып жүргөн мекендештерибизге bir жардам болсун деген ниетте үмүттөрүн үзбөсүн деп өзүмдүн дарыгер катары өзүмдүн кеңештеримди айтайын. Оорудан жеңилбеңиздер, ооруну жеңиңиздер деген гана ниетте айтылган максат. Ошол себептен ушул берүүлөр тартылып жатат. Бүгүнкү темабыз бул şu диагноздор боюнча болмокчу. Элдик табыптар, элдик медицина боюнча болот. 2024-жылы буга чейинки берилген берүүбүз бар. Элдик табыптардан кандай ооруларды айыктырса болот, шыпасы барбы, жокпу, ишенсе болобу, болбойбу деген суроолорго жооп иретинде өзүмдүн жасаган эмгектеримди, тажрыйбаларымды айтып бергенмин. Бүгүнкү күnkү темабыз дагы ошол айтылган сөздөргө толуктоо, бекемдөө, далилдөө иретинде дагы кошумча сиздерге маалымат берейин деп чечтик. Бүгүнкү темабыз эми ошол элдик медицинадан, элдик медицинанын ичинде тамырчы табыптардан кандай ооруларды айыктырса болот. Ушуга далил катары өзүмдүн эмгектеримди айтып берейин. Адам деген ушундай зат болот экен. Бир адам угуп ишенет экен, bir adam görüp işenet eken, bir adam görüp uğup işenet eken, bir adam görüp uğup da işenbeyt eken. Hem bul adamdın özünün ıhtiyarı, mazburluğu yok, çakırı yok. Hiç kimdi mınday mazburluğu işendirүүnүн gereği yok. Eğer de gem işengen bolsa, al adam özüne payda taşışı mümkün. İşenbese, paydası yok kalışı mümkün. Sen işensen biröөнүн darajasını götüre albaysın. Sen işenbesen biröөнүн darajasını düşüre albayt ekensin. Adam özüne payda taşışı mümkün. Je payda tapmay kalışı mümkün eken. Bismillahirrahmanirrahim. Emin men har bir aytıp atkan sözümdü Allah Taalanın atı menen Kudaya tövbe dep, Kudaya şükür, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allah'ım uluk, Allah'ım ıyık. Bardık maqtoolor, alkışlar, жалгыз жаратуучу Allah Taalama bolsun. Salam salavatlar Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bolsun dep turup başlayımın sözümdü. Günkü ошол диагноздор боюнча, оорулардын аттары боюнча. Men өткөн жылкы берүүбүздө 1994-жылдан 2004-жылга чейинки 30 жылдык тажрыйбамда болгон, өзүм көргөн, себепкер болгон эмгектеримди айтканмын. Кандай ооруларды birinci Kuday Taalanın buyruğu menen, Allah'tın kağlosu menen, ikinci uşul Kur'andın küçü menen, Kur'an deybiz, dua deybiz, Kur'andan dağı adamlardın oorusuna şifa bolobu, bolboybu. Bu çındıkpı degen suroolor var. Men oşoga dalil katары kандай türdü oorulарды көрө алдым, жардам бере алдым. Буга чейин мен сиздерге айтып бергендин баары менин ошол 30 жылдык тажрыйбамда болгон, көргөн окуяларды айтканбыз, далилдерди. Бүгүнкү күнү дагы сиздерге кошумча маалымат айтып, сүйүнчүлөй турганда эмгектерим бар. Мен таанып билген дарылаган оорулар бар. Мен тааныбаган, айыктыра албай жүргөн оорулар болгон. Ошолорго байланыштуу бүгүн бир аз сиздерге дагы кошумча толуктоо иретинде маалымат берейин. Кур'андын күчү менен, şu дуанын күчү менен, şu биздин дагы саламат элдин саламаттыгын сактоого кошкон салымыбыз бар. Диагноздор боюнча айтып берейин эми. Азыркы күндө ошол адам затты кыйнап, кырсыктап аткан бир оору. Бул рак оорусу, онкологиялык оорулар. Ушулардын дагы айрым түрлөрүнүн дарыларын таап, шифа таап айыктырып жүрөбүз. Курандан рак оорусуна шифа болот деп айтам. Андан кийин сахарный диабетти дарыласа болот. Жүрөк оорусун, инфарктты дарыласа болот. Мээ ооруларын, опухоль, киста, мозг, гематома деп жана башка баш, мээ органдарына байланыштуу оорулардан инсульт, инфаркт болгондордун да шифасы бар. Эпилепсия, талма ооруларына шифа бар. Өпкө ооруларына мында открытый, закрытый туберкулездөр бар. Булардын шифасы бар. Астма ооруларына бронхальный астма деген булардан дагы калыс айыккан оорулуу мекендештерибиз бар. Андан кийин мына жаш балдардын, өспүрүм балдардын, наристе балдардын ДЦП, аутизм деген оорулар дагы Кур'ан-ы Каримден жакшы шифа болот. Бөйрөк оорулары, гломерулонефрит деп атат, пересадка, почка деп атат.
туз бар, таш бар, жана башка деген бөйрөктүн түрдүү ооруларына Курандан шифа табып айыктырса болот. Анан мына урология дейт, жатын оорулары, жыныс органдары, аял заттарынын, эркек заттарына дагы баардыгына шифалары бар. Урология боюнча бүт булардын баардыгынын мен айтып аткан оорулардын далилдери бар, айыккан бейтап мекендештерибиз бар. Энурез деп мына саара токтобой турган бул да бир өзүнчө чоң проблема. Оорунун жакшысы жок, баардык оору жаман. Энурезден дагы жаш балдар бар, улуу кишилер бар, дайрат токтобой алган. Буларга дагы энурездин шифасы бар. Мына көз оорулары, зрение боюнча кайрылгандардын зрение көз оорусуна дары бар. Катаракт дегендер бар, операция дегендер бар, врожденный глаукома дегендер бар, сокурда көрбөй калгандар. Ушулардын дагы айрым Кудай Таалам буйруп насип кылган айыккан адамдар бар. Калыс көрбөйт деген адамдардын көргөндөрү бар. Андан кийин мына давление оорулары, мунун дагы ар дайым давлениянын дарысын ичип туруш керек болуп атат медицинада. 3 айда 6 айда дарыланып туруш керек болуп атат. Биз дагы ошол ооруларга жардам берип, дарыга ичпей калгандар бар. Көп убакытка чейин дарыланбай давлениясы 180-200 менен кайрылган адамдар болот. Ошолор азыр 130-140 рабочий менен жүргөн адамдар бар. Бул Курандан шифа болот деген ойду айткым келип атат. Андан кийин мына бесплодия деп балалуу боло албай жүргөн үй бүлөлөр. Bizde 10 yıl, murda 5 yıl, 7 yıl деген аябай көп вакыт болчу. Булардын шифасын табыш кыйын болчу. Азыр Кудай Тааланын кудурети менен 20 жыл перзент көрбөгөн, балалуу боло албаган үй бүлөлөр. Айрымдарын менде колдо справкалар бар. Бесплодный 100% деген, 100% уруксузсуң деген. Ошондой ооруларда Курандан шифа табып айыгып 3төн 4төн балалуу болгон үй бүлөлөр бар. Көп балалуу үй бүлөгө айлангандар бар. Бул айтып аткандардын да далилдери бар. Ошон үчүн кимдер бесплодный десе, балалуу боло албай жүрөм десе, үмүтүңүздөрдү үзбөңүздөр. Укол дары-дармек менен да балалуу болсо болот. Эгерде ал жактан кандайдыр бир жардам болбой калса, Куранга кайрылыңыздар, динге кайрылыңыздар. Кудай Таалага кайрылыңыздар. Аллахым өзү шифасын берет. Мына грыжа деген оорулардын да жакшы шифасы бар. Медицинада операция же башка жолдор болуп атат. А Куран менен операциясы жок грыжаларды айыктырса болот. Анан муун оорулары, артрит, полиартрит, артроз, ревматизм жана башка түрдүү оорунун аттары. Ушул ооруларга дагы Курандан шифа тапса болот. Андан кийин боор оорулары. Боор деген бир эле орган, бирок оорусу көп. Боордо жара болот, курт болот, киста болот жана башка. Ошолордун цирроз печендер айыккандар бар. Пересадка печень дегендер, боорду алмаштыруу деген ыкмалардан айыккандар бар. Кыскасы, боор оорусуна Курандан шифа болот. Анан ошо боордогу альвеококкоз, эхинококк деген курттар. Азыркы мезгилде абдан көп биздин мекендештер кыйналып атат. Врачтар операция кылып алып койгондору болуп атат. Анан алынбай турган жерлерде нервке жакын болуп алынбай тургандар болуп атат. Ошол адамдар бизге кайрылгандары ошол Курандан шифа табып айыгып атышат. Андай мына тери оорулары боюнча бул да өтө маанилүү. Атайын медицинада көп жылдарда айыга турган же болбосо незличем айыкпайт дегендер бар. Бул экзема, псориаз. А бизде Куран менен экземеден да, псориаздан да толук айыккан адамдар бар, көп жылда өмүр сүргөн кишилер бар. Анан ашказандын оорулары азыркы мезгилде көп ашказан, язва, гастрит, эрозия жана башка түрдүү, рак желудка дейт. Ашказан оорусуна дагы Куранда шифа бар. Ашказан оорусун дарылай турган дуа бар. Анан ичек оорулары ар кандай. Ошо ичегилерде геморрой бар, жана башка оорулар, ичеги оорулары. Буларга дагы шифа болот. Анан кийин мына аллергия деп атабыз. Бул ар кандай себептер менен болот. Боорго байланыштуу аллергический деген. Бул дагы жазда күздө кайталануучу, кайра кайталап туручу оору. Бирок Курандан дарылангандан кийин кайталанбай калыс айыккан адамдар болот. Арак, ичимдик оорусу. Бул да ичкен адамдарга капа болуп таарынмаңыздар. Бул дагы бир эпидемия, бул да бир вирус. Адамдын канына кирген болсо, адамды оорутат арак ичип. Ошол оорунун дагы шифасы бар Куранда. 30 жылдык тажрыйбамда мен көргөн, билген, тааныган оорулар жана башка да жазылбай калган оорулар бар. Мен ар бир айтып аткан сөзүмдү Кудайга тооба деп, Кудайга шүгүр деп, мен деген сөз жок. Бир Кудай деген бар.
Құдай тағалам қаласа, Құдай тағалам бұйырса, жақшылықтағы шифада болот екен. Ошон үчүн биздин дарылоо биринчи Құдай тағалама сыйынуу, экинчи Құдай тағаламдын пенделери, мусулман пенделери жана жалпы адамзат үчүн жаралган Куран. Ушул бүгүнкү күнгө айтып аткан диагноздорума далил катары мен өзүмдүн жасаган эмгектеримди 1994 жылдан 2008 жылга чейин мындай жазылган Айдарбек Сармамбетов деген белгилүү жазуучу абабыздын жазган китеби бар. Бул далил катары. Бирөө көрүп ишенет, бирөө угуп ишенет дейт. Ушул жерде менин 14 жылдык кылган эмгегим жазылган. Кайсыл ооруларга кандай адамдар шифа тапты. Мына ушул жерде пересадка бөйрөктү алмаштыруу деген жигит экен. Бул дарынган. Бронхалный астма деген экен, айыккан. Бул жерде мына балалуу болбой жүргөн үй-бүлөлөр балалуу болгон. Булар 5 жылдан кийин төрөптүр балалуу болуптур. Булар 12 жылдан кийин балалуу болгондор. Ушул сыяктуу 14 жылдык эмгекти далилдери менен, медициналык кагаздары менен бизге чейинки коюлган диагноздору, бизден дарылангандан кийинки диагноздору далилдеп жазылган. Ошолордун баардыгы ушул китептерде, биздин архивтерде топтолуп жыйналган. Бул 14 жылдык эмгек. Андан кийин 2016 жылы 2008 жылдан 2016 жылга чейинки 8 жылдык эмгек. Бул жерде да бүт. Бул жерде диагноздор коюлган. Мына жерде жазып атат. Рак молочной железы 3 степени деп. Бул бизге чейинки коюлган диагнозу, бул бизден кийин коюлган диагнозу. Не обнаружен рак клетки дейт. Рактын бир да клеткасы калган эмес деп өздөрүн медицинанын коюлган маалыматтары бар. Бул жерде миома матки дейт. Жатынды алыш керек. Бул жерде жатынга тийбеш керек деген маалыматтар бар. Ушундай оорулуу адамдардын ыраазычылык каттары, медициналык кагаздары бар. Бул 8 жылдык эмгек. Далил катары. Анан үчүнчүсү 2016 жылдан 2022 жылга чейин жазылган 6 жылдык эмгек. Бул жерде да бет терisi рак лица кожи дейт, 4 стадия дейт. Бул жерде дарыланганга чейинки коюлган диагноз сүрөтү. Бул дарылангандан кийинкиси, бул врачтардын берген маалыматы. 88 жаштагы киши рак оорусунан жабыркады, шифа болбойт деген айыккандар бар. Ушул сыяктуу маалыматтардын баардыгы далилдери менен ушул кезде инсульттар бар, инфаркттар бар. Кыскасын айтканда, бул жерде 6 жылдык эмгек жазылган. Ошондо биринчи 14 жыл болсо, андан кийин 8 жылды кошсок 22 жыл болот экен. 22 жылга 6-ны кошсок 28 жылдык экен. Мына 30 жылдык эмгек. Бул деген мен деген сөз жок. Бул Кудай Тааланын бар экени чындык. Курандан дарыланса болот деген гана далилдер. Мен ошону аткалган бир тамырчы тауып шыка берген себептер болгон. Бул 2024 жылга чейинки болгон бул биздин эмгектер. Эми менин бүгүнкү эң негизги сиздерге сүйүнчүлөп айтайын деген бир кубанычым бар. Өз кубанычым менен бөлүшөйүн дедим. Бул менин кубанычым мындай. Аллах Тааламдын өзүнүн мээрими менен мусулман пенделерине, ошолордун ичинде кыргыз пенделери үчүн Аллах Тааламдын берген бир өзүнүн неаматы дейбиз, мээрими дейбиз. Аллах Таалама чексиз шүгүрлөр болсун. Мен буга чейин сиздерге өзүм ушул 30 жылдык тажрыйбамда өзүм көргөн дарылаган ооруларды мен айтып бердим. Эми ушулардын ичинде мен дарылай албай, 30 жылдан бери алым жетпей, кыйналып, ыйлап жүргөн күндөр болгон. Ошол оорулардын шифасын былтыркы жылы 2024 жылы биздин мусулман пенделери үчүн, ошонун ичинде кыргыз эли үчүн Аллах Таалам чоң бир абдан бир баасыз белегин берди Кудай Таалам. Түшүнгөн адамдарга, билген адамдарга, динге түшүнгөн, медицинага түшүнгөн жана Кудайды тааныган кишилерге, ден соолуктары ооруп жүргөн кишилер болсо,
бул ошондой баасыз белек. Ал эми жаны оорубаган, түшүнбөгөн киши болсо, аларга бул белектин эч кандай бир кызыкчылыгы болбой калат. Ооруган адамдар үчүн бул маанилүү белек. Мен ошол диагнозду айтып берем. Бул кайсыл оору? Кудай Таалам былтыр мен 30 жылдан бери таба албаган оорунун дарысын Алла Таалам былтыр 30 жылдан кийин 2024-жылы Аллахым берди ушул оорунун шифасын. Бул деген мына лейкоз деген рак крови, ак кан деп коет. Кандын рак оорусу. Илгерден адамзаттар ооруп келген. Хандар, бийлер, байлар ооруган. 3 адам ак кан менен ооруса, бирөө гана айыккан, экөө айыкпай калган. Менин практикамда дагы мен дагы ушундай рак крови деген менен кайрылгандарга жардам берип, больницаларга барып, онкология центрлерде, ошол жерде керек болсо колуман узап кеткен адамдар болгон, жардам бере албай. Ошол кезде мен ыйлагамын. О Кудайым, мен эмнеден жаздым? Мен эмнени билбей жатам? Мен эмнени окубай жатам? Эмнеге ушунчалык күчтүү Кураныңыз турганда мен ушул ооруларга дары шифа таба албайм деп. Аллах Таалам бизди мээнетке жараша, мээнетибизди кайтарып былтыркы жылы мен үчүн ушунда Аллах Таалам чоң бир белек берди, баасыз. Бул деген ошо аккан деген оорунун дарысына шифа берди. Ошол Аллах Тааламдын өзүнүн Куранынан окутту, ошол окуган Курандан айыгып кеткен адамдар болду. Кудайга шүгүр, мына биздин таасири күчтүү деген YouTube каналыбыздан 3-4 адам өз маалыматтарын беришти. Аккан менен ооруган. Бул оңой нерсе эмес. Сөз менен айтып коюш оңой эле, практика жүзүндө бир адамды айыгыштырыш кыйын болот. Бизден 4 адам айыгып өздөрүнүн кубанычтарын элге, журтка сүйүнчүлөп, жарыялап айтып жатышат. Бизге чейин күнүгө кан куйчу экен, бизге чейин күнүгө химия алчу экен. Мага келгендерин 6 ай 1 жыл болду, бир да жолу химия албаптыр, бир жолда кан куйдурбаптыр. Мына шифа болот деген ушул далил катары. Аллах Таалама чексиз шүгүр болсун. Ак кандын дарысы табылды. Экинчи мен дагы айыктыра албай турган нерсе бул Паркинсон деген оору бар. Мен көп жылдан бери Паркинсондун оорусун айыктыра албай жүргөм. Муну менен дүйнө жүзүндө адамдар ооруйт. Байлар, билдер, хандар ооруйт. Бул акча менен айыга турган оору эмес. Акча менен айыга турган болсо, байлар, миллионерлер, керек болсо миллиардерлер ооруп атат, шифасы болбой атат. А шифа Кудай Тааладан келүүчү нерсе. Мунун баасы жок. Кудай Таалам былтыр берип, мына мекендештерибизде мунун дагы далилдерим бар. Келечекте Кудай Таалам буйруттун ар бир диагноз менен оорунун историясын ошолор боюнча да майдалап түшүндүрүп бергенге аракет кылам. Азыркы күндө 5-6 адамым бар. Жакынкы күндө алар дагы ушул YouTube канал аркылуу өздөрүнүн айыккандары тууралуу расчылык каттарын айтып берет. Паркинсондун дарысы табылды. Андан кийин бул витилиго деген оору. Мурдатан дарылап келгенбиз, аз санда ала деп коет. Адамдын денесин ала басып кетет. Мундайдан да жабыр тарткан адамдар бар. Керек болсо докторлор, профессорлор бар. Өздөрү ошол жабыр оору менен жабыр таркып айыга албай жүргөн. Бул жерден эми медицинанын күчү жок, медицина билбейт. Мен бул жерде бир гана Курандын күчүн айткым келет. Курандын да салымы бар адамдардын ден соолугуна. Эгер укол дары менен айыкпаган оору болсо, Курандан шифа табат деген ой пикирди гана айткым келип атат. Витилигонун дарысы табылып калды буюрса. Аутизм деген. Бул да аябай жүрөк ооруткан ата-энелер үчүн, чоң ата чоң энелер үчүн айыкпас дарт, аутизм деген. Мурда аз санда болгон, азыр Кудайга шүгүр аутизмден абдан жакшы. Былтыркы жылы Кудай Таалам толук шифасын берди. Ата-энесин тааныбаган, койтурду билбеген ушундай балдар азыр сүйлөбөгөндөрү сүйлөп, көрбөгөндөрү көрүп, баспагандар басып, тамак аш ичип, кадимки ден соолугу чың балдардын арасына аралашып аткан жаш наристе балдарыбыз бар. Кудайга шүгүр. Саны да көп. Аутизмге Кудай Таалам шифасын берди. Мына 1 жылдын ичинде Аллах Таалам 4 оорунун шифасын берди. Менин жаңылыгым, менин сиздерге бөлүшөйүн деген кубанычым, жаңылыгым ушул болчу. Бул жерде Куран менен дарыласа болот. Куранды бир эле жалгыз мен окубайм. Куранды бүт адамзаттын баары билет. Бир эле мен дарыгер тарылбайм. Ошол Куран билген кишилер, динде жүргөн кишилер, сиздер дагы адамдарга соопчулук үчүн, келечек үчүн Куран менен жардам берсеңиздер болот. Мен далилдерин гана айтып койдум, күмөн сана болбосун деп. Курандан шифа тапса, айыкса болот деп. Ушун менен бүгүнкү сөзүбүздү чекит коюп, убактылуу токтотуп турайын. Бул тема дагы улончу тема. Көңүл бөлгөнүңүздөргө рахмат.
Zamanımız Kırgız yerimiz, Kırgız elimiz aman olsun. Amin. Allahu Ekber.